Саламатсыздарбы, Алакан ТВ сайтынын жамааты! Сиздер уюштуруп жаткан Байдылда Сарногоев агайыбыздын чыгармаларынан көркөм окуу эстафетасы уланууда. Эстафетаны улай мен дагы «Мидинге кат» сатиралык поэмасынан кыскача үзүндү окуп берип койсом. Билинбей кетти кабарың, Мидике, кандай абалың? Бир топ жыл болду татканбыз бул жактын тамак шарабын. Бир жүргөн кезде эстесем, бүркөлөт ачы кабагым. Башта бар дечи бир өлүм. Баардыгын жакшы билемин, эргиге мөлтөр таланттан эл үзбөйт тура күдөрүн. Жалдырап карайм мүрзөңдү, жайлообу жаткан түнөгүң. Капканы кармап өлүмдүн, калдайган калктан бөлүндүң. Куюн жел жетпес курч туяк, кулуну элең элиңдин. Кадырың билет кары жаш, кара мурч кошкон кебиңдин. Ишенсек молдо сөзүнө, имерип элди өзүнө, чын дүйнө жалган дүйнө деп эркинче бөлөт өзүнө. Чын болсо бейкут бейиш жай көрүнгөн чыгар көзүңө. Акыл ой бирге, жай бирге, акындар элек жан бирге. Азбы, көппү көп билген, айтпасаң, байке, ар кимге. Барган бар, келген киши жок, бар бекендей ал дүйнө. Тамчы суу болдуң көр үчүн, таланттан бүткөс деңизим. Сопунун сөзү чын болсо, соо койгон жоктур сени тим. Толуктап айтчы ал жактын тозогу менен бейишин. Кылданда ичкен эмеби, кыл көпүрө дегени, болбосо циркте биз көргөн зымаркандай элеби? Зыярат кылган пенделер ширелеп өтүп кете береби? Кураны түшкө кирбеген, Кудайды барктап сүйбөгөн, көпүрө эмес, ипичке чоң жолду баса билбеген кантти деп кайран Мидикем, кайгыра берем күндө мен. Азаптын жолу көп түрлүү, акылга салып чечтиңби? Бар дешет мастын жөлөгү, бар болсо аман өттүңбү? Бир жака таштап тозогун, бейишке кирип кеттиңби? Болбосо бутуң өрөөлөп, боздотуп, кыйнап, жемелеп, Алланын атын билбеген араккеч, динсиз неме деп, жалаңгыч аңкүр мүңкүрү жанчышкан жокпу тебелеп? Көргөнүң айт, ошол жактагы бар бекен гүлзар бакшагы? Көөнүңө чыдап жактыбы коңур күз, кыштын жаз жайы? Күнүн кандай чыкканы, айынын кандай батканы? Жүрө берсең эстеп биз жакты, жүргөнүң шаарбы, кыштакпы? Үй алдың кайсы көчөдөн, кышкысын жылуу, муздакпы? Кыйладан чыккан киши элең, кыласың кандай кызматты? Кыштоосу кандай кыштаган, жайлоосу көппү түрдөнгөн? Кой семиртип багууну көп жылдар байкап үйрөнгөн белгилүү чабан бар бекен, 5 килодон жүн берген? Уйлары кандай ал жактын, бул жакта уйдай мөөрөйбү? Сарайда эле садыртып, сарайдан селес жем жейби? Сүт каймак берүү жагынан биз жакта уйга чендейби? Бээлери кандай ал жактын, кулуну бирден төрөйбү? Биз жактагы кымыздай ал жакта кымыз кененби? Шашылып жолдон суу ичпей, шаардыкча калкка жөнөйбү? Ал жактын кандай тамагы, акчага сатып алабы? Биздикинен күчтүүбү виносу менен арагы? Бар бекен буфет кафеси, бар бекен рестораны? Сөз сүйлөр кезде ойлонуп, соо башын солго кыйшайткан, куйкумдуу кепти курчайткан, сөөгү жок эттей сулпайткан, күтпөгөн жерден күлдүрүп, күлбөстү тишин ырсайткан. Эл жер деп дайым тилеги, эл жер деп соккон жүрөгү айран сүт жакка кетчү эле, аракты коюп күнөөнү. Жолдошуң, досуң Ырайкан жолугуп сага жүрөбү? Метрге ченип тургансып, тең эле арык боюңар. Калкыңан кеттиң бөлүнүп, кабылык ажал капканга. Ырыстуу өзүң сөзчү эле Ырайкан менен басканда, ыйлаган жокпу шолоктоп Ырайкан экөөң жолугуп? Шименин уулу Сымарды чын калпы лирик дечи элең. Ырларын окуп бергенде ыйлайт деп кыздар көчөдөн ыйлайт деп айткан сөзүңө ишене бербейм жеке мен. Ал жактын келин кызына ыр окуп Сымар жүрөбү? Бул жактын келип кызындай алар да ыйлап ийеби? Атайлап менден салам айт ак эле таза жүрөгү. Өзүңдүн кандай абалың, өзгөрдү бекен тамагың? Ооз тийип деле жүрсүңбү ошол жактын арагын. Балалы болуп, балалы болгон чыгарсың, бар болсо эл алган аялың. Жалкоолук кылып, иш көп жазбай жашадың жармаш бул жайда. Каргашалуу, жиндисүү карабайт тур абалга. Жай бөлөк болуп кеткениң, жаздыңбы жакшы чыгарма? Кызыгын көрбөй турмуштун, кыйла жылкычкыл суу жуттуң. Ободон жанган таң элең, өзү жок чолпон жылдыздың. Табигат берген белектин талаага көбүн ыргыттың. Көңүлдөш жакын жансың да, көп эле бар сөз айтууга. Ак билек жеңе ак чүчүң айтылат дайым калкыңда. Ушуну менен эстафетам.